Assalamu алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу кыргыз элим. Бүгүнкү чыгарылыш коңшуга кандай мамиле кылуу керек туурасында. Азыркы күндө коңшулар менен болгон мамиле эң чоң көйгөйлөрдүн бири болуп баратат. Бири коңшусу менен жаңжалдашып, бет карашпай калганы, бири коңшусу менен жер талашып, соттошуп жатканы, бири коңшусу менен күн сайын чыр чатак менен жашап жатканы бул адамдын жүрөгүн кейте турган окуялар. Биз коңшубузга кандай зыян жеткирсек, ошонун аркасынан өтө чоң сурактарга кабыларыбызды билбей жатабыз. Коңшубуздун үйүнө карай жамгырдын тамчысын агызганыбыз үчүн, коңшубуздун үйүнөн өзүбүздүн үйүбүздү бийик салып, коңшубузга күн көргөзбөй койгонубуз үчүн бүт баарысына Аллахтын алдында жооп берерибизди эч кимге биз билбей жатабыз жана түшүнбөй жатабыз. Түшүнмөк тургай сезбей жатабыз. Коңшу менен ар качан жакшы мамиледе болуу керек. Кыргызда макал бар. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык. Эгерде коңшу сен үчүн бир тууган сыяктуу болсо. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадисин Микдад бин Асвад радиаллаху анху айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир күнү сахабалары менен отуруп, сахабаларынан сурады. Айткылачы, зына туурасында эмне дейсиңер dedi. Сахаба радиаллаху анхулар айтты: "Ey Аллахтын элчиси, аны Аллах жана анын элчиси харам кылган, ал харам нерсе" дешти. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Бир адам 10 аял менен зына кылса, 10 аял менен зына кылгандын күнөөсү коңшусунун аялы менен зына кылгандын күнөөсүнөн жеңилирээк болот." Ошол эле хадистин уландысында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кайрадан сурайт: "Уурулук туурасында эмне дейсиңер?" Сахаба радиаллаху анхулар: "О Аллахтын элчиси, уурулукту Аллах жана анын элчиси харам кылган, уурулук харам" деп жооп беришти. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Албетте, уурулук харам. Бир киши 10 үйдөн уурулук кыла турган болсо, анын күнөөсү коңшусунун үйүн урдагандын күнөөсүнөн жеңилирээк болот. Муну менен зына кыла берсе болот турбайбы? Уурулук кылса боло берет турбайбы? Кыскасы, коңшунун үйүнөн урдабасак, же болбосо коңшунун аялы менен зына кылбасак, калганы уруксат турбайбы деген түшүнүк келип чыкпаш керек. Аллах Таала зынадан дагы өтө катуу тыйган, жана ошону менен катар уурулуктан дагы. Ла тaqrabu зына дейт. Зынага сен эч качан жакындаба дейт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям башка хадистин риваятында айтат, маанисинде айтат: "Мен түшүмдө Жабраил алейхиссалам менен бара жатып, оттун жалыны менен бирдей күйүп жаткан жылаңач эркектер менен жылаңач аялдарды көрдүм" дейт. Алар кимдер деп Жабраил алейхиссаламдан сураганымда, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга жооп берет: "Алар бул дүйнөдө зына кылып өтүшкөн эркек жана аялдар." Ошондуктан зынага дагы жакындабаш керек, жана ошону менен катар уурулук да кылбаш керек. Бирок 10 аял менен зына кылгандын күнөөсү, 10 үйдөн уурулук кылгандын күнөөсү коңшуңдун аялы менен зына кылгандын күнөөсүнөн, коңшуңдун үйүнөн кылган уурулуктун күнөөсүнөн жеңилирээк болот. Мындайча айтканда, коңшуңа зыян жеткириштик сен үчүн башкаларга зыян жеткирүүдөн 10 эсе көп күнөө табасың деген сөз. Ошондуктан бир туугандар, бардыгыбыз коңшубуздун акысын берели. Бардыгыбыз коңшуларга жакшы мамиле жасайлы.
жүрөгүбүздө Аллахтан коркуу сезими пайда боло турган болсо, анда ар бир адам өзүнүн коңшусуна жакшы мамиле жасамак жана дүйнө жүзүндө тынычтык орномок. Ошондуктан келиңиздер бардыгыбыз ынтымакта, биримдикте, бири-бирибизге сый-урмат жана жакшы мамиле кылуу менен өмүрүбүздү өткөрөлүк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи